Шайлоо учурунда мыйзам бузуулар болбой койгон жок, бирок дээрлик бардыгы шайлоонун жыйынтыгына макул. Мындай билдирүүнү коомдук ишмер Турсунбек Акон маалымат жыйынында айтты. Ал жеңилгендер добуш берүүнүн жыйынтыгын таанып, саясий маданиятты көрсөтүшү керектигин билдирет. Уткан партияларда, утулган партияларда мен ушу бүгүнкү менин миссиям ушу бир аксакал катары, илгертен келаткан ветеран саясатчы катары, укук коргоочу катары баарын бир ынтымакка чакырар керек. Уткан саясатчыларда, утулган саясатчыларда баардык биздин балдарыбыз, кыздарыбыз. Алардын баардыгы Кыргызстандын иш үчүн күйүп жүргөн жарандар. Алардын баардыгы кыйынчылыкты көргөн, камалган, сабалган, көп кыйынчылыктар башынан өткөргөн жарандар болуп эсептелет. Ошон үчүн биз президент айткандай уткан адамдар да утулган адамдар дагы ушундай кампания башталгандан кийин бирөө утулат экен, бирөө утат экен жыйнакка барганда. Ушундай бир оор процесс экен. Анан утулган адамдар болсо ошол нерсенин баардыгын өзүнүн амбициясынан бийик коюп утулууну да билиш керек экен да. Ал эми серепчилер шайлоонун жыйынтыгын тааныбай оппозициялык блок болуп биригип нааразычылык акциясына чыгып жаткан партиялар шайлоого чейин бириксе туура болмок дешет. Бийликке нааразы болуп атат. Менин боюмча өздөрү караш керек. Өздөрү шайлоого чейин 1-2 жыл, 3 жыл мурун биригип ошо партиянын өзүнүн сын пикирлерин айтып, программа ачып элге таанытып жүрсө, анда эл добушун берет эле. Бир нече ирет парламенттик шайлоодо байкоочунун милдетин аткарып келген Ширадил Бактыгулов ар бир жаран өз оюн жана позициясын билдирүүгө укугу бар экенин айтат. Анын айтымында буга чейинки парламенттик шайлоолорго караганда 7-чи чакырылыштагы депутаттарды шайлоо таза жана ачык өттү. Мындан улам ал жеңилген тарап тынчтык акциясын уюштурууда аша чаппаса дейт. Раньше мы видели действительно фальсификацию, да? Жогоруда айткандай эле ар бир жарандын эркин сүйлөөгө, митинг өткөрүүгө укугу бар. Утулуп калган партиялар биригип өз оюн, сөзүн айтса болот. Бирок мыйзамга төп келбеген нерселер болуп кетпөөсү зарыл. Карапайым калк арасында жүргүзүлгөн сурамжылоодо кээ бирөөлөр шайлоо ачык айкын өткөнүн айтса, айрымдары таптакыр карама каршы ойдо. Кимиси шайланса дагы мындай адамкерчиликтүү, уруш чатагы жок, бөлүнбөгөн жакшы адам болсун, адилеттүү адам болсун деп ойлойм мен. Нечестный выбор. Почему? Менин оюмча акыйкатсыз шайлоо болуп калды. Көбү добуштарды акчага сатып алды. Эми келечек кандай болорун дагы билбейм. Жогорку кеңештин 7-чи чакырылыштагы депутаттарды шайлоодо жалпысынан өлкө боюнча 1,980,240 адам жарандык милдетин аткарды. Алина Бактыбекова, Эмил Талайбек уулу, Пирамида.